Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Ыйык Рамазан айында турабыз. Ушул убакытты, ушул минуталарды текке кетирбестен, жалаң дүйнө менен алек болуп өткөрбестен, кичинеден ушул ибадаттарды, каза намаздарыбызды дагы кошуп, ошондон кутула бериш керек экен да. Каза намаздар болгондо, мурда окулбай калган да, 12 жаштан өйдө окулбай калган намаздар, андай мындай калып кеткен намаздар. Кыздар 9 жаштан баштап окуш керек да, ошондон баштап карыз боло баштайт. Ошолорду окуй кутула берет экен. Бир күндө күн окуп койсок болот да, беш маалдычы, намаз бүткөндөн кийин эле аягынан окуп же дароо эле. Бирок күн чыгып атканда, абамдаттачы, чак түштө, күн батып атканда, анда окубай отуруш керек да. Кичинеден кутулуп, дуба кылып, Алладан ушинте бергиле, туугандар. Алла Таала ыраазы болсун баарыбыздан.